Салам, достор! Менин азыр жаман жиним келип атат. Мен сүйлөгөн сөздөр бирөөгө катуу тийиши мүмкүн, бирок сөз ээсин табат. Кеп баягы эле Москвада жүргөн кыргыз кыздар, мен силерге эки үч суроо берейин. Силер эмне үчүн Москвага келип, ачынып чачынып, чегип ичип, эмне үчүн бузулуп кетип атасыңар? Эмне үчүн өзүңөрдү кордоп атасыңар? Жакшынайраак болуп жүрбөйсүңөрбү? Жакшынай кийинип, ошондо силерди балдар сыйлайт. Жаман кызды ким сыйласын? Эч кимге кереги жок андай кыз. Мен орус башым менен силерге үйрөтөйүнчү, кантип өзүн алып жүрөт нормальный кыз. Мага бүт жерде менин номерим бар, рабочий телефонум бар, директке, бүт жакка жазгыла, үйрөтөм силерге. Ушул видеону репост кылып, таркатып салгыла, башка кыздар да көрсүн өзүн кантип алып жүрөт.